Президент Садыр Жапаров Нью-Йорк шаарынын мэри Эрик Адамс менен бейформал жолугушуу өткөрдү. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Анын маалыматына караганда, мамлекет башчысы менен Нью-Йорктун мэри өз ара байланыштарды, анын ичинде эки өлкөнүн шаарларынын ортосундагы байланыштарды өнүктүрүүнү талкуулашкан. Ошондой эле алар тараптардын ишкер чөйрөлөрүнүн ортосундагы байланыштарды чоңдоо мүмкүнчүлүктөрү боюнча пикир алмашты.